8 сотук жери менен, центральный канализация, газовый отопление. ГИКтин маңдайынан, достор, сатууга үй чыкты. Үйгө чейин асфальттанган жол, бала бакча, мектептен көйгөй жок. Өзүнчө алсаңыздар да болот. Эки үй, эки техпаспорт. Баасы 198 миң доллар деп атат. Дагы жакшы сүйлөшүү жолдору каралат. Аткан үйгө баруу үчүн, достор, Гагаринада турабыз, ипотечный домдор. Ушунун арт тарабы болуп калат. Кривоносово менен Акбасарский көчөнүн кесилишинде сатылып аткан үй жайгашкан. Мына, достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Асфальттанган жол үйгө чейин. Кривоносово, мына сол тарабын ала турган болсок, ипотечный домдор көрүнүп турат маңдайында. Гагаринадагы 47 колония, Пишпектеги, достор. Участок 8 сотук, көчө тарабын ала турган болсок, 25ке 32 размеринде. Эки документ, бирөөсүнүкү 3-8 сотук, бирөөнүкү 4-2 сотук. Чогуу бир ээсиники. Анда эмес, азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Киргенден кийин оң жагында өзүнчө үй, бул жерде өзүнчө техпаспорт, сол жагынан ала турган болсок, мына өзүңүздөр көрүңүздөр. Бул жерде баардык шарттар менен өзүнчө документ, өзүнчө үй. Мына көчө тарабы жашылдандыруу кенен. Короо, достор, мына жүзүмдөр менен королонгон. Бул жерин ала турган болсок, арт тарапта мына өзүңүздөр көргөндөй арчалар, жашылдандыруу, алмалар, навес, баня, баардык шарттар, сырткы ажаткана, бүт баардыгы бар экен. Газ бар, отопление, бала бакча, мектептен көйгөй жок. Бул жерге квартира көтөрө турган болсоңуздар деле, 32ге 25, өтө кенен. Биринчи үйүн көрсөтөлү, достор. Бул жерден бүгүн баардыгын тазалап алып кетет экен. Кире бериш, бул жерде печка орун алган. Бул жагында дагы бир бөлмө, отопление, газовый отопление, электрический дагы. Бул жагынан ала турган болсок, дагы бир спальный. Достор, экинчи үйдү көрсөтөлү. Бул жер кире бериш, бул жагына капитальный жаңы ремонт берилиптир. Мына пластиковый терезелер, эшиктердин дагы сапаттуу. Киргенден кийин мына үй жылуу. Сол тарапта ушундай кухня жайгашкан. Түзөтө турган болсок, кухня студия дегендей эле. Бул жагы дагы кенен, чугунный батареялар. Кире турган болсок, бул жерде үйдүн ичинде баардык шарттар бар: душ, туалет, мебелдин баардыгы калат экен. Өзүңүздөр көргөндөй, спальный жайгашкан. Байланыш номери 0705 23 04 92 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, Пишпектен арзан үй издеп жүргөн, кенен участогу менен издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.